3-3'de 15 dengeyiz. Абдумухамед Алы Сүйүнов Баткен районунун жаңы жер айылынан тургуна. Ал кап чыгарган чакан ишкана иштетет. Анткен аймакта багбан дыйкандар арасында бул товарга суроо талап өскөн. Бул күнкү жарманкеде ишкер бир канча товардын түрүн эл назарына алып келген. Каптардын 3 сорту чыгат. Анан мына дара эле өкмөт чыккан мына яшиктерди алып келдик. Мына яшиктер чыгат. Бизде яшиктеринде 3 сорту чыгат. Капка 50 килограммдык батат. Анан яшиктер 7 килограммдык өрүк, алма, клубникаларды терип салса болот негизи. Алтын күз жарманкеси бул оңдуу ишкерлер жана дыйкан фермерлер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк түздү. Бир гана өндүргөн товарын сатып үлгүрбөстөн тажрыйба алмашууга жана өнөктөштөрдү табууга да шарт болду. Ал эми мында келген жай тургундар арзан баада соода кыла алышты. Жарманкеде болсо айыл чарба продукцияларынын түрлөрү коюлган. Күз берекесин белгилеген жакшы ярмарка болуп атыптыр. Эки элдин ортосундагы ынтымактык, биримдик, алака биреке, соода сатык дегендей бул эң жакшы жөрөлгө деп ойлойм. Өзбек туугандардан келген булардын жүзүмдөрү жакшы. Мен азыр лимон алдым, жүзүм алдым өзбек туугандардан. Саамалык кыргыз өзбек достук алакасынын алкагында уюштурулган жарманке Баткен району менен Баткен шаары жана коңшу Өзбекстандан Рыштон, Сох райондору биргеликте өткөрдү. Андыктан жарманкеде коңшу өлкөнүн дыйкандары өндүргөн айыл чарба азыктары да коюлду. Президенттерибиз Урматов Садыр Нургожоевич менен Шавкат Мирамоновичтин бүгүнкү күндөгү жасап аткан аракеттерини, бизге койгон тапшырмаларды, эки тараптуу эки өлкөнүн достугун, биримдигин, соода алакаларын баардык тармак боюнча карым катнашты бекемдөө боюнча койгон тапшырмаларын алкагында жана атайын жол карта бекитилген ошол жол картанын алкагында жүрүп жаткан иш-чара. Авалбар бу хамкорлугубуз бу жарманке абдан жакшы маанайда өтүүдө. Эки мамлекеттин фермерлери, бизнес өкүлдөрү өз ара келишимдерди түзүп үлгүрүштү. Мунун арты менен айыл чарба тармагында биргелешкен келечектүү ири долбоорлор ишке ашат деп ишенебиз. Анан албетте эки өлкөнүн элдеринин муктаждыктары камсыздалат. Мындай жарманкелер эки өлкөнүн соода сатыгын жакшыртууга, ишкерлердин эл аралык мамилесин бекемдөөгө өбөлгө болуп келет. Ошол эле учурда элди арзан баада сапаттуу жана органикалык жактан таза өндүрүлгөн продукция менен камсыз кылуу менен бирге азык түлүк коопсуздугун сактоого болот дешет дыйкандар. Кыргыз өзбек эл аралык жарманкеси деп атыдан айтып турат. Бул жерде биринчиден эки элдин достугун чыңдайт. Экинчиден мисалы үчүн Баткендеги фермерлер Өзбекстанда кандай азык өндүрүлөт, кандай өндүрүүчүлөр бар. Ошол боюнча маалыматы жок да. Ошол эле учурда өзбек туугандарынын Кыргызстандагы маалыматы жок. Бул жерде жарманкенин биринчи жакшы жагы ушул эки элдин өндүрүүчүлөрү бири бири менен табышат да. Анан мындан ары чогуу иштеп кеткенге, биргеликте иштеп кеткенге, келишимдер түзгөнгө шарт түзүлүп атат. Ошол эле жарманкеге биз ушул органикалык айыл чарба департаментинин биздин пилоттук чарбалары бар. Ошолордун өндүргөн азыктарын дагы органик азыктарды алып келип катышып атабыз бүгүнкү күнү. Баткен облусу Өзбекстандын Фергана облусу менен чектеш туруп достук мамиледе. Андыктан бул оңдуу самалыктарды байма-бай уюштуруу колго алынган. Алсак буга чейин Сох районунда да маданият күндөрү өткөн. Алдыда дагы спорттук иш-чараларды уюштуруу мерчемделген. Айбегим Набиева, Абдрашит Саттаров, Алатоо 24, Баткен облусу.